Менин атым Дүйшеев Майрамбек. 1999-жылы жумушка кирип, ошо жерде 19 жыл иштеп, жаштык кесиптин баарын тең ушул кара кечеде түтүн жутуп, абасын неметип, чаңын жутуп жүрүп анан ошентип анан пенсияга кеткенбиз. Жаштар иштесин деп. Анан эми азыр үйдө эс алуудабыз. Бала бакыр иштеп атат, жакшы, Кудайга шүгүр. Анан биякта балдар бар, биякта ошо балдарга келип, ушу балдарга кичине көмүр алып берип коелу деп. Ушу топ базага көмүр алганы келдик биженден. Көмүрдүн баасы 5700 сомдон экен, арзан көмүр деп, жанагы социальный көмүр деген эме экен, ошондой экен, жакшы. Кыргыз көмүр жөнүндө айта турган болсом, кыргыз көмүр жакшы иштеп атат, чындыгында чыкалбай айткан болобу. Өзгөчө могу кийинки убактарда көмүрдүн казылышы ушунчалык чоң объемдо казып атат. 1 миллион 400 миң, 1 миллион 500 миңге жакындап ушу көмүр казып чыгарып атышат. Ал убакта илгери биз иштеп аткан убакта бир 100гө жетпегендей киши иштечүбүз. 1 жылдык көмүрдүн добычасы ушул 60 миңден ушу 100 миңге чейин болчу. Техника жок. Единственный бир гана питукубу деп койчу, электрический экскаватор бар эле, ал көмүр жүктөчү. Экинчиси болсо скрышный жумушта болчу. Постоянный ал тетиги тоолордон жанагы скрыша кылып турчу эле. Техника жок, көрүнгөндөн аренда калчубуз. Ал убакта күйүүчү майдак аябай оор болор эле. Өкмөт кара кече жөнүндө такыр көңүл бурчу эмес. Кара кечеге деле көптөн бери бар элекпиз, барсак аяк азыр башкача шаар болуп калган дейт. Тамак аштары да жакшы экен. Ушу кара кечеде урушсак аякта ресторандагыдай эле тамак ичет дейт. Жер жемиш деген бар дейт, аженде күндүр түндүр. Сүтүн берет экен. Жакшы шарт коюп ушу иштеп атышпыр. Менин угушума караганда ушу 1 жылдык добычанын ушу 400 миң тоннасын ТЭЦке берет экен дагы, калганын тиги элге, менчикке, мекемелерге, бюджеттик мекемелерге берет экен. Кудайга шүгүр, мынакей түндүк районду бүт камсыз кылып атат кара кече. Түндүк эмес, мына былтыртадан өргөстөй түштүккө дагы көмүр кетирип атат аякка. Сиздердин учурда сорттолчу эле көмүрлөр? Ой, мурда сорттолчу эмес чындыгында. Анда сортировочный деген аппарат деген түшүгө кириш эмес. Ал кареден эле, разрезтен эле касып эле подряд эле жүктөлчү аженде. Кара кече деген өзүнчө эле аякта автобаза болуп калды. Фирма деген көп экен, техника деген көбөйдү. Кара кеченин өзүнүн эле бир 50-60 100гө жакын техника болуп көргөн жакшы да билем. Өкмөт деген жакшы көңүл буруп атат. Өкмөттөн сырткары кара кече өзүнүн дагы жеке ошол тапкан пайдасынан быйыл угушубуз караганда 300 миллиондой пайда тапыр. Бул деген болуп көрбөгөн нерсе чындыгындачы. Жакшы.